Çoğulup, üst-üstüne jıyılıptır. Çoңdorдун төлөнбөгөн айыптары. Төлөгөндөн катышабы билбейм булар. Төлөгөнгө жетпейби же айлыктары. Алло, саламатсызбы? Ильяс Жеңишевич бекен? Toyota Land Cruiser ак 001 асы деген номери менен. Ооба, бизнес службасынан башкан. Сиз жүрөсүзбү ошол машинеде? Ооба. Ошол сиз жүргөн сиздин служебный машинеңизде эки штрафыңыздар бар экен да. Штрафыңыз бар бекен? Ооба. Проблема жок, карыз эме штрафыңыз болсо төшүп төлөйбүз, төлөгөндө. Мен чекин сурайсыз го сиздерден. Байгедей деп арасынан иргеп алып, булардагы бөлүп карашабы. Жол тандабас тээп жүргөн чоңдорубуз жарыма чалса каалагандай жарашабы. Бул жерге көп машиналар келет да. Анан биз кайсыл машина, кайсыл министерствого, ведомствого караганын, кайсыл жака караганын биз биле албайбыз да. Азыркы машинада ким жүргөнүн билбейсиз, кимдин служебный? Спикердики, вице-спикердики, депутат. Жок, эмес алдан элер бүгүнкү күндө билесиңер да, автотранспорт бардыгы, гараж бардыгы бизге карабайт да. Кызматтууга унчугалбай барыңар. Кедейлерди кысасыңар кыйынсынып. Көнгөн баары опузалап байкуштарды кекиртектен жула качып канын сыгып. Кадиллактардын бирөөсүндө штрафтары бар экен. 15 000 сомгочу. Мон ссылкасы мага жиберип коюңузчу. Мен ошол негизинде рапорт менен кайрылып туруп, действительно төлөнөк болсо төлөйт. А мындай нерсени далайын алып барып эле стоянкага кирип эле туруп атпайсыз. Гаилердин айдап жүргөн унаасын текшерсек айып пулу жайнаптыр. Элдерге күзгү болчу өзүлөрү эрежени көзгө илбей айдаптыр. Сол патрульный машина төлөш керек, төлөйт. Мыйзам ишине төлөйт, как положено апарып атат. Астерге ответ катар жооп жүрөт койгонда. Каргалар карганын көзүн чукубайт деп, коомубуздун калбасын ичи кирдей, кызматкерди капчыктууну коргобой карагыла баарысына тегиз бирдей. Ким билет, ордунда мен болгондо. Кубалап жүрүп төлөтүшмөк артымдан, шарт эле мыйзамга такай калып, шилекейди сууруп чыкмак алкымдан. Баарына бирдей деген укугуңар. Байларга эмес кембагалга иштеп жатат. Чаргасыз карапайым сөөк кемирсе, эттүү жерин төбөлдөр тиштеп жатат. Баарысы эле кыйын болуп көнүп калды. Баса калып оозун жаап эл дегендин, мыйзамсыз ишиңердин баарын айтам. Мен да ошол карапайым эл менен. Сиздин 87 сомуңуз Кыргызстанда коррупция менен күрөшүүгө кандай жардам берет? Анткени айтайт десе каналынын миссиясы Кыргызстандын элине кызмат кылуу, элдин үнү болуу. Биз силердин көзүңөр менен карап, кулагыңар менен угуп, чилистендердин карасантай схемаларын ачыкка чыгарабыз. Аларды сиздер менен биздин кызыкчылыгыбыз үчүн, азыркы эркин Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн иштөөгө мажбурлайбыз. Эркиндик берилбейт, ага жетүү керек. Ал үчүн күрөшүүбүз керек. Patreon жөнүндө толук инструкцияны видеонун алдындагы шилтемеден көрсөңүз болот. Patreon'дон бизди колдоңуз.